Бишкектеги айрым маршруттук таксилер жана автобустар бүгүн жүргүнчүлөрдү акысыз ташып, таттуу да таратышты. Акцияны жаш активисттер уюштурду. Алар 2 жылдан бери Орозо жана Курман айт майрамында акысыз жол жүрүү иш-чарасын өткөрүп, ыйык майрамда шаар тургундарынын көңүлүн көтөрүп келет. Жүргүнчүлөр үчүн күтүүсүз болгон акциядан Гүлнара Касымбекова айтып берет. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Маршруттук такси менен автобустарда бейкапар отурган жүргүнчүлөргө кокустан эле жаш жигиттер аялдамадан түшүп, мусулмандардын ыйык майрамы менен куттуктап жар салганы сюрприз болду. Ассаламу алейкум, айтыңыздар мурек болсун. Дайсыз. Ассаламу алейкум, байрамдык маанайга кичине тебриктен калыңыздар. Ананда жөн эле куттуктабастан жүргүнчүлөрдүн маанайын көтөрүп, момпосу да таратышты. Байрамдык маанайыңыздар. Кишиңерге ийгилик болсун. Таймышнай. Албетте, ыйык майрамда жүргүнчүлөр үчүн бул күтүлбөгөн белек болду. Жол иретсе 2 жол бердим, албай койду. Анан өзүмчө ыраазы болдум. Ушундай болгон жакшы да. Рахмат. Акысыз ташый турган унааларда мына ушундай жазуулар илинген. Бирок аны көпчүлүгү байкабай, акча сунгандар четинен чыкты. Бекер болосуңар. Чоң рахмат. Рахмат, айтыңыздар барекесиз. Жалпысынан бүгүн 28 маршруттук каттам жана 2 автобус акысыз ташыды. Бирок алардын ижара акысы төлөнгөн. Ар бирине 2000 сомдун айланасында берилди. План мактасы эле болсо болду, мага лишний кереги жок дедим. Сразу макул болдум, анан кийин өзүнүн улуу күнү үстө мусулман болгондон кийин мен деле бир жагынан кичине болсо да жардам берип коеюн дедим. Макул болуп эми бул майрам болсо бир күндө эметкенде элдин көңүлү үчүн да. Албетте, улуу майрамда жүргүнчүлөрдү акысыз ташуусу ооптуу иш. Бирок ошол эле учурда айрымдар ислам динин башкача түшүнөт. Акцияда ислам элге бүлүк салган экстремисттердин же жанкечтердин эмес, тынчтыктын жана данакерликтин дини экенин жеткирүү максаты коюлган. Биздин колубуздан келген нерсе ушул экен. Эртеден кечке жүрдүк биякта, мисалы түшкө чейин канча адамдардын күлгөнүн, жылмайганын көрдүк. Бул бизге эң чоң кубаныч да. Анан ислам дини ушуга үйрөтөт деп негизи адамдарга ушуну үндөп кетелик дегенбиз. Кудайдын ыйык күнүндө ушундай жакшы позитивдүү бир чоң бул кичинекей акча менен бул чоң нерсе тартуулачу нерсе. Ар бир жүргүнчү ыраазычылыгын билдирип жатты. Бул албетте демейде жүргүнчүдөн рахматты көп укпаган айдоочунун да көңүлүн көтөрүп, ичине дем берип жатты. Айтыңыздар мурек. Рахмат. Рахмат. Рахмат чоң. Рахмат. Гүлнара Касымбекова, Бекназар Шерманбетов, Коомдук биринчи канал.